Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. 8-нчи класстын окуучулары үчүн Кыргызстан тарыхынан кезектеги сабагыбызды баштайбыз. Силер менен сабакта тарых мугалими Эгембердиева Таалайбүү Тууганбаевна. Ким көп эмгектенсе, бакыт ошого конот деп Леонардо да Винчи айткандай, мен силерге эмгекчил болсоңор гана ийгиликке жетериңерге ишенем. Төмөндөгү чептерди кайсы аймактарда жайгашкандыгын таблицага жайгаштыргыла. Чалдывар, Тогузторо, Жаргылчак, Дараот Коргон, Жумгал, Тамга, Аксуу, Сопу Коргон. Анда эмесе балдар таблицага туура жолун коюп иштейли. Эми туура жолун текшерип көрөлү. Аймактар, чептер. Ички Теңиртоодо Тогузторо, Жумгал, Чүйдө, Чалдывар, Аксуу, Ысык Көлдө, Жаргылчак, Тамга, Ошто, Дараот Коргон, Сопу Коргон. Азаматсыңар, анда эмесе бүгүнкү сабактын темасы Чыгыш Түркстандын жергиликтүү калкын син бийликтеринин эзүүсү, Жаангер Кожонун боштондук кыймылы жана кыргыздар. Бүгүн сабакта Чыгыш Түркстандагы Цин империясынын саясий экономикалык үстөмдүгүн анализдейсиңер. Жергиликтүү элдин боштондук үчүн күрөшүнүн себебин, жүрүшүн жана натыйжасын талкуулайсыңар. Алды менен жаңы түшүнүктөрдүн маанисине токтололу. Чыгыш Түркстан түндүгү Теңиртоо, түштүгү Куенлун, батышы Алай тоолорунан Турпан ойдуңуна чейинки тарыхый аймак. Аны кытайлыктар 18-чи кылымдын экинчи жарымынан Цинзян жаңы чек деп атай башташкан. Таранчы манжурлар уйгур дыйкандарын айтышкан. Богдыхан, Кытай императору. Цян Цюн, аймактын башкаруучу генерал-губернатору. Хебе Анбань, вице-губернатор. 18-чи кылымдын 50-чи жылдарында Цин баскынчылары жунгарларды талкалагандан кийин Чыгыш Түркстанды каратып алууга киришкен. Цин аскерлеринин согуштук аракеттери 1757-1760 жылдардын башына чейин созулган. Чыгыш Түркстанда уйгурлардан тышкары кыргыздар, казактар, өзбектер да жашашкан. Кыргыздын чоң багыш, Кыпчак, Жамантейит, Черик уруулары Кашкардын түндүк чыгыш, түндүк батыш тарабындагы аймактарды ээлеп турган. Ал эми Чыгыш Түркстанга жанаша жайгашкан Алай, Алайку, Актала, Атбашы өрөөндөрүндө адыгине Теит, Моңолдор, Черик жана башка уруулар мекендешкен. Алар эзелтен эле түрк тилдүү элдер болгондуктан бири-бири менен катташып, чарбалык, саясий алакаларда болушкан. 1758 жылы манжурлардын бир түмөн аскерлери Куча, Үч Турпан, Жаркентти ээлеп, кийинки жылы толугу менен Чыгыш Түркстанды жана Жунгарияны каратып Цинзян деп аташкан. Цин империясы өзүнүн үстөмдүгүн бекемдөө максатында 1763 жылы Иле дарыясынын жээгине Хоюян Чен Кулжа калаасын курушкан. Аймакты Цян Цюн генерал-губернатор башкарган. Анын эки Хебе Анбань вице-губернатору, бири Тарбагатайда, экинчиси Чыгыш Түркстанда болгон. Цин төрөлөрү ири шаарларды жана чек араларды коргоо үчүн аскерлерди жана кароолдорду коюшкан. Ички башкаруу сакталган. Кат-каварларды жеткирүү үчүн жер-жерлерде бекеттер курулган. Аскерлерди азык-түлүк менен камсыз кылуу максатында Иле чөлкөмүнө Кашкар, Жаркент, Аксуу шаарларынан 12 000 түтүн уйгурларды көчүргөн. Алар дың жерлерди иштетип, арык казып, дыйканчылык кылышкан, көпүрө, сепил жолдорду курушкан. Уйгур дыйкандарын манжурлар, таранчылар деп аташкан. Иле чөлкөмүндөгү таранчылар жан башына 16 таар кап буудай, арпа, конок төлөшкөн. Бир кап 4 пут болгон. Бир пут 16,3 кг барабар болгон.
Чыгыш Түркістан бир нече аймакка бөлүнгөн. Аларды жергиликтүү төбөлдөр, хакимбектер, бектер башкарган. Аларга Кытайдын аскер бийлиги көзөмөлдүк кылган. Хакимбек бектерди Хебе Аньбань дайындап, Богдыхан бекиткен. Хакимбектер менен бектердин алдында Эшик ага бек, тартипке көз салуучу, казыначы, салыкчы, мутавали, үй сатууга көз салуучу, муфти шафу, динчилерге башчы, дугуан, аскер, почта башы, кази, сот турган, цин төрөлөрүнө таазим кылууга, буйругун аткарууга милдеттүү болгон. Аларга Кытай бийлиги тарабынан ар кандай мансап мартабаларды, белек бечкектерди тартуулашкан. Кытай төрөлөрү коңшулаш казак, кыргыздарга кысым көрсөтүп, колдон келсе өзүнө баш ийдирүүгө умтулушкан. Алгач кытайлыктар кыргыздардан жылкыны арбын алып, кыргыздардын нааразылыгы күчөп, мамлеси курчуганынан император аткөөлүк алууга тыюу салып, айырбаштоого гана уруксат берген. Кытай төрөлөрү Чыгыш Түркстандын шаарларында соода кылгандыгы үчүн Орто Азиялыктардан, кыргыздардан алып келген малынын 30дан бирин, жергиликтүү элден 20дан бирин алышкан. Цин төрөлөрү кыргыз бийлерин өзүнө тартып, белек бечкектерди берген аракеттеринен эч майнап чыккан эмес. Кыргыздардын 18-чи кылымдын 60-чы жылдарына чейин 10 уруусунан Пекинге элчилер барган. Андан кийин элчилер таптакыр каттабай калган. Император Хунли 50-чи жылдардын аягы, 60-чы жылдардын башында Ысык-Көл, Атбашы, Нарын, Чүй, Талас өрөөндөрүнө Синзяндын генерал-губернаторуна кароол коюп, ээлеп алуу үчүн бир нече ирет көрсөтмөлөрдү берген. Бирок Цин төрөлөрү аскерлерин кыргыз жеринин чет жакаларына жиберүү менен гана чектелген. 1760 жылы Атбашыга кирип келген Кытай кошуунун Сарбагыштын бийи Черикчинин курал-жарагы Шаймашай жигиттери катуу каршылык көрсөткөн. 1764 жылы Иледен келген Кытай колуна кол салып, жоонун бир нече жоокерин жок кылышкан. Ошентип, Цин Манжур баскынчыларынын кордугу, зордук-зомбулугу жалпы эле Чыгыш Түркстандын элдеринин боштондук күрөшүнүн чыгышына себепкер болгон. 19-чу кылымдын башында жергиликтүү элдердин социалдык, экономикалык жана саясий абалы өтө оордоп, улуттук кезүү күчөгөн. 19-чу кылымдын башында Цин империясынын экономикалык жана саясий абалы начарлаган. Тышкы саясатта өлкөнүн чыгышынан жана түштүк чыгышынан ири капиталисттик өлкөлөр кол салып турган. Кытай өкмөтү европалык өлкөлөрдүн баскынчылык аракеттерине көп күч жумшаган. Ошондуктан Цин империясы Цинзянда мурдагыдай активдүү саясат жүргүзө албай калган. Чыгыш Түркстанда Цин Манжур үстөмдүгүнө каршы кыймылдардын эң алгачкысы Зияддиндин көтөрүлүшү болуп эсептелет. Кашкардан 180 чакырым аралыктагы Ташмалык кыштагында 1814-1816 жылдары Исхакия сопулук агымынын өкүлү Ахун Зияддин көтөрүлүшкө жетекчилик кылган. Көтөрүлүшкө уйгурлар, Чыгыш Түркстандык кыргыздар да активдүү катышкан. Зияддин кыргыздардын арасына келип, даярданып, анан көтөрүлүш баштаган. Көтөрүлүшкө катышкан кыргыздардын башында Кыпчак уруусунун бийи Турдуманбет турган. Көтөрүлүшкө Жамантейит, Чоң Багыш уруулары да катышкан. Көтөрүлүштүн шылтоосу Кашкардын хакимбеги Юсуптун ач көз, аксымдыгы, зордук-зомбулугу болгон. Көтөрүлүшчүлөр Кашкарды ээлеп алууну, Кытай төрөлөрүн алар дайындаган хакимбекти кууп чыгууну самашкан. Зияддинге кошулган уйгурлар менен кыргыздар Цин кароолдоруна бир нече жолу кол салып, көптөгөн аскерлеринин көзүн тазалаган. Кыргыздар көтөрүлүшкө катышканы жөнүндө кабар Кытай Богдыханына жеткенде аябай ачуусу келип, көтөрүлүштү басып, ага катышкандарды аёосуз жазалоону буйруган. Көп өтпөй Цинзянда Кытай улугу Сун Юн Богдыхандын буйругун аткарууга киришкен. Саны, курал-жарагы жана даярдыгы жагынан артыкчылык кылган Кытай аскерлери көтөрүлүштү басышкан.
Көтөрүлүштүн жетекчилери Зияддин менен Турдуманбет бийди өлүм жазасына тартышкан. Зияддиндин уулу Ашрияпбек күрөштү уланткан, бирок жеңишке жеткен жок. Аны да колго түшүрүп, кыйнап өлтүрүшкөн. Көтөрүлүш жеңилгенине карабастан боштондук күрөшүнүн күч алышына түрткү болду. Жергиликтүү элдердин чет жерликтерге болгон жек көрүү сезиминин курчушуна жаңы көтөрүлүштүн чыгышын шыктандырган. 19-чу кылымдын 20-чы жылдарында Син Манжур үстөмдүгүнө каршы күрөштүн эң күчөгөн мезгили Жаангер Кожонун кыймылы. Жаангер Кожо Чыгыш Түркүстандын бийлик башчыларынын бири, ышкыя сопучулук агымынын өкүлү Аппак Кожонун урпагы Бурханеддиндин небереси эле. 1758 жылы Цин Манжур баскынчыларына каршы кармашта Иледеги Цянцюн Чао Хойдун аскерлеринен жеңилген Бурханеддин Бадахшанга кире качкан. Бурханеддинди Бадахшандын акими Султан Шах аны өлтүрүп башын Кытай төрөлөрүнө тартуу кылган. Балдарынан Сарымсак Кожо эле тирүү калган. Анын уулдарынын кенжеси Жаангер 1783 жылы жарык дүйнөгө келген. Ал жаштайынан эле чыйрак чыгып, жакшы тарбия алган. Өзүнүн акылынын курчтугу, жөн билгилиги, көрөгөчтүгү менен элге таанылып, ата журтунун эркиндиги үчүн күрөшкө бел байлаган. 1820 жылы жайында Жаангер Кожо Кокондон кыргыздарга жардам сурап келип, кол куроого киришет. Кашкардагы Кытай үстөмдүгүн кулатуу үчүн күрөштө ага Саяк уруусунун билермандары Жаңгарач, Байкабас, Миндылак, Тайлак, Кыпчак Турдуманбеттин туугандары жана Чоң Багыштын бийи Суранчы көмөк көрсөтөөрүн билдиришкен. Буга Моңолдор уруусунун бийи Маматкул бий да кошулган. Кытай баскынчылары менен күрөштө өзгөчө Суранчы бийдин колу эчен жолу эрдик көрсөтүп даңкы чыккан. 1820 жылы күзүндө Жаангер Кожо куралган колу менен чек арадан өтүп Кашкарды көздөй жөнөгөн. Ошол эле мезгилде Суранчы бий Устун арты шайылында 300 жигити менен Кашкардын кыштактарындагы Кытай аскерлерине кол салган. Кытай кароолдорун талкалагандыктан Жаангер Кожонун кыймылынын алгачкы этабы Суранчы буруттун козголоңу деп бекеринен аталбаса керек. Бирок Жаангер Кожо менен Суранчынын колу душмандын көп сандаган аскерине туруштук бере албай чегинүүгө аргасыз болушту. Цин төрөлөрү кошумча күч жөнөтүп, Кашкарды көтөрүлүшчүлөрдүн курчоосунан бошотуп, аларды биротоло талкалоо үчүн жазалоочу аскерлер Суранчынын Кеншибай деген эски журтуна келип, Орлалек эгинин жана 30 ашуун өргөөнү өрттөп жиберишкен. Жоон топ кыргыздарды туткундап, алардын 20 ашыгын мыкаачылык менен өлтүрүшкөн. Цин төрөлөрү тополоңдон алыс болууга чакыргандан көрө Суранчыны кармап берсеңер чоң сыйлык берээрин айтышкан. Ушундай коркутуп үркүтүүлөргө карабастан кыргыздар башчысын кармап беришкен жок. Тескерисинче Суранчынын кадыр баркы жогорулаган. 1821 жылы Жаангер Кожо экинчи рет Кашкарга жортуу уюштуруп, жеңишке жетише албай алайга чегинген. Мында 2-3 жыл турган. 1824 жылы Жаангер Кожонун кыргыздардан куралган колу Кашкардагы Улуктагы Кытай кароолуна чабуул коюшкан. Салгылашуу учурунда Айкулуу Турдуманбеттин жардамчысы Жамантейит уруусунун бийи Шергазы эрендерче көз жумат. Кытай аскерлери кайрадан Жаангерди сүрүп эле чыкпастан чек арага жакын кыргыз айылдарын талап тоношкон. Ошондой эле Кашкардагы Кытай төрөсү Юнцин кыргыз бийлерине тынчыларды жөнөтүп Жаангер Кожону кармап берүүсүн өтүнгөн. 1825 жылы Богдыхан бир нече бийге мартаба, наам, кымбат баалуу сыйлыктарды ыйгаруу жөнүндө атайын буйругун чыгарган. Анда эмесе балдар видеого байкоо салып көңүл бургула. 1825 жылдан тартып ички теңир тоодогу ак далаалык саяктардын билермандары Атантай тайлактын айылы Жаангер Кожонун кыймылынын чордонуна айланат. Саяктарга чейрик
басы сурулары да кол кабыш кылышкан. Ошол жылы Тайлактын айылына Кашкардагы Кытай төрөсү Юнцин Баян Бату башында турган аскерлер капысынан кол салганда Тайлак бөлөк айылга мейманга кетишкен эле. Элинин кыргынга учураганы жөнүндө кабар жетээр менен Тайлак баатыр жоонун артынан сая түшүп, тез эле жетип, жоону капчагайга камап, чабуул коёт. Ошолордун арасынан басыздын бийи Чыбылды душмандын далай аскерлерин мертентип, аскерлерине үлгү болгон. Эрегиште Жаангер Кожо менен Тайлак Кытай аскерлерин башчысы менен кошо кырган. Мына ушул жеңиштен кийин Жаангер Кожо Кашкарга жаңы казатка камынып, Коконго, Оро Төбөнүн акимдерине тажик, өзбек, казак, кыргыз урууларына жардам сурап чабармандарды жөнөткөн. 1825-1826 жылдары Актала, Тоостору аймактарын кыдырып, чечүүчү кармашка даярдык көрө баштайт. 1826 жылы жазында Жаангер Кожонун колу ат башыдагы ак бейит белин ашып, арпа, ак сай, аркылуу, ислык, тешикташ кароолдорун жарып өтүп, Кашкардагы Цин-Манжур бийлигине жаңы көтөрүлүш башташкан. Бул Жаангер Кожонун жетекчилиги астындагы кыймылдын чечүүчү этабы болгон. Алгачкы ири салгылашуу Кашкардын четиндеги Аппак Кожо мазарынын жанында болду. Ал эми кыргыз кошууну 3 турпанды душмандан арылтуу үчүн жөнөгөн. Тайлак Атантайдын жигиттери Барчандагы Кытай кароолун кыйратышкан. Жаангер Кожонун башкы күчтөрү Кашкардагы Башкирим, андан кийин Давлетбах түзөңүндөгү Цянсюндун аскерлерин талкалап, курал жарагын олжолоп алат. Кашкарды камалоодо өзгөчө тажиктер эрдик көрсөтүшкөн. Узакка созулган салгылашуулардан кийин Кытай аскери Кашкар сепилине бекинген. Кашкарлыктар Жаангер Кожону кошууну менен кубанып тосуп чыгып, ага Кожо Сейит, Жаангер Султан мартабасын ыйгарышкан. Көп өтпөй Жаркент, Хотан, Янысар шаарларынын калкы Цин аскерлеринин сепилдерин талкалап Кашкарга жөнөшкөн. Жаангер Кожонун көтөрүлүшү 1828 жылга чейин созулуп, Чыгыш Түркстандагы көпчүлүк шаарларды камтыган. Чокон Валихановдун жазганы боюнча көтөрүлүшкө катышкандардын саны 200 миңге жеткен. Көтөрүлүшчүлөр союл, айры, чалгы, кылыч, найза, мылтык менен куралданышкан. Жана Кытай аскерлеринен бир нече замбирек да тартып алышкан. Көтөрүлүштө айрыкча кыргыздар эр жүрөктүүлүктү көрсөтүшкөн. 1827 жылы Хотанда көтөрүлүш чыгып, Кытай аскерлеринен азык-түлүк, ок-дарыларын тартып алышкан. Ал эми Атантай Жаангер Кожонун кеңешчиси болгон. Бекеринен ага мурдагы Кашкардын Хакимбегинин кызын Жаангер Кожо тартуулабаса керек. Бирок курал жарагы, ок-дары менен жакшы жабдылбаган аскердик даярдыгы начар, карапайым калк Кытайдын аскердик күчтөрүнө туруштук бере алган жок. 1827 жылы эрте жазда жунтан кол башчылык кылган 70 миң аскер Кашкар, Жаркент, Хотанга чабуул койгон. Көтөрүлүшкө чыккан калк катуу каршылык көрсөткөнүнө карабай, душман мылтык, замбиректер менен окту мүндүрдөй жаадырышат. Жаангер Кожо Кашкарды ээлегенден кийин ыңгайлуу кырдаалды пайдалана алган жок. Башка шаарлардагы Цин-Манжур бийлигине чабуул койбой, Орто Азия элдеринен жардам күтүп, убакыттан уттуруп койгон. Натыйжада Чыгыш Түркстандын зор бөлүгү Кытай төрөлөрүнүн колунда кала берген. Кожонун жардамчыларынын арасындагы ич ара талаш тартыш, ырктын бузулушу да кыймылга чоң таасирин тийгизген. Кашкардын жанындагы чечкиндүү кармашта Жаангер Кожо жеңилип, шаарды таштап кетүүгө мажбур болгон. Кашкардын жаңы хакимбеги Исак Фан чет өлкөлүктөргө берилгендигин далилдеш үчүн кошоматчылык кылып, элдик кыймылдын башчысын кытайларга кармап берет. Аны Пекинге алып барып, өтө коркунучтуу кылмышкер катары өлтүрүлөт. Ошентип Жаангер Кожо баштаган жалпы элдик кыймылдын чечүүчү этабы 9 айга созулуп, жеңилүү менен аяктаган. Жеңилип калганына карабастан, бул кыймылдын Чыгыш Түркстан элдеринин боштондук күрөшүнүн тарыхында мааниси зор.
Цин-Манжур баскынчылары чоң жоготууларга учурап, бийлиги бошоңдой түшкөн. Ушу менен эле токтоп калбастан, боштондук үчүн күрөштөр 1839-1845-1851 жылдары болуп, алардын курамы кыргыздардан куралган. Эми балдар сабагыбызды бышыктап алалы. Таблицадагы боштуктарды толтурабыз. Качан, кайда, кандай окуя болгон? 1758 жылы Чыгыш Түркстанда кандай окуя болгон? Качан Кашкарда Зияддиндин көтөрүлүшү болгон? 1783 жылы кайда Жаангер кожо дүйнөгө келген? Качан Устун арты шайылында Суранчы Буруттун козголоңу болгон? 1827 жылы Кашкар Жаркент Хотанда кандай окуя болгон? Эми туура жолун текшерип көрөлү. 1758 жылы Чыгыш Түркстанды Цин империясы басып алып, Цинзян деп аташкан. 1814-1816 жылдары Кашкарда Зияддиндин көтөрүлүшү болгон. 1783 жылы Кокондо Жаангер кожо дүйнөгө келген. 1820 жылы Устун арты шайылында Суранчы Буруттун козголоңу болгон. 1827 жылы Кашкар, Жаркент, Хотанга жунтан башчылык кылган кытайлык 70,000 аскер чабуул койгон. Азаматсыңар, эми балдар сабагыбызды жыйынтыктап алалы. Цин империясынын Чыгыш Түркстанды басып алышын жана саясий бийлигинин үстөмдүгүн билдиңер. Боштондук күрөшүндө жалпы Чыгыш Түркстан эли ага коңшулаш жайгашкан элдер да катышканын биле алдыңар. Тайлак баатыр, Суранчы, Жаангер кожо эркиндик үчүн эзүүчүлөргө каршы күрөшкөн инсандарды билип, көтөрүлүштүн тарыхый мааниси чоң экендигин анализдей алдыңар. Көңүл бурганыңыздарга рахмат, саламатта калыңыздар.